Чолпон Туратбековна, саламатсызбы? Сизди куттуктап, Самара гүлдөр дүкөнүнөн белек алып келдик элек. Светильнигиңизди тапшырып коелу, кабыл алып коюңуз. Жылдын мыкты мугалими сынагынан өтүп келипсиз. Сизге деген жакшы каалоо тилектерибиз бар. Көптөгөн ардак грамота, төш белги, мыкты мугалим, мыкты класс жетекчи аттуу наамдарды алып келипсиз. Наамдарыңыз кут болсун. Сизге деген каалоо тилектерибизди дагы арнап коелу. Жүзүнөн нуру чачырап, Чолпон айым турат жаркырап. Ар дайым биздин бактыбызга, Чолпон, бар болуңуз, аруак. Жашоодо жалаң гана жакшылыктарга күбө болуп, дөөлөттүн дөбөсүндө, кут берекенин төбөсүндө турган чагыңызда Кудайым ушул жашыңызды кут кылып, бакубат өмүр сүрүңүз. Алган белектериңиз кут болсун деген каалоо тилектерин жана бүгүнкү сүйүнүчүңүздү тең бөлүшүп отурган жалпы аяштарыңыз Кенже, Бактыгүл, Айгүл, Аида жана Жакулардын атынан жөнөтүлгөн сюрпризди кабыл алып коюңуз. Кыздар, рахмат чоң. Күтүлбөгөн сюрприз, өзүңөр айткандай, аябай кубанычтамын. Жетишкен ийгиликтерим менен тең бөлүшүп атам. Рахмат чоң. Бул ийгиликке мен жалгыз өзүм жеткен жокмун. Менин жанымда ар дайым колдоо көрсөтүп турган биздин мектептин мугалимдери, биздин мектептин жетекчиси Раиса Акжоловна, Бурмагүл Шырматовна, Жаманкулова Шоркан эжеке, Касымбекова Асмира эже, Абдылдаев Калыс Кубатович, Исмаилова Адылат эже, ушул эжелерге терең ыраазычылык билгизем. Чоң рахмат. Бул ишке мен жалгыз жетпейт болчумун. Бул деңгээлге баардыгына бизди ата эне сүйрөйт экен жана чогуу иштешкен кесиптештер. Чоң рахмат. Мен ушул жерден агарып, көгөрүп, мындан да көп деңгээлге жетем деген ишеничтемин. Рахмат. Бүгүн биздин мектепте абдан чоң кубаныч менен отурабыз. Мына, жалпы республикалык «Мыкты класс жетекчи» деген конкурска катышып, алдыңкы орундарды ээлегендиги үчүн бир канча диплом, грамоталар менен сыйланып келген Чолпон Туратбек кызын республикалык, Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү улуттук нарк жөнүндөгү жарлыгын жүзөгө ашыруу максатында «Мугалим» илимий педагогикалык журналынын 9 жылдыгына карата өткөрүлгөн республикалык «Мыкты класс жетекчи 2023» конкурсунун сынагына активдүү катышкандыгы үчүн Туратбек кызы Чолпон сыйланат диплом менен. И ошондой эле Кыргызстан педагогикалык коомунун ардак грамотасы менен дагы эң алдыңкы жетишкендиктери үчүн «Мыкты класс жетекчи» конкурсунун катышуучу Чолпон Туратбек кызы сыйланат. Азаматсың. Ошондой эле ушул конкурска катышкандыгы үчүн тастыктама дагы берилген и «Мугалим» илимий педагогикалык журналынын күбөлүгү жана төш белгиси менен. Мына ушундай сыйлыктарың кут болсун, Чолпон. Сага ийгилик каалайм. Сен мындан дагы чоң ийгиликтер жаратат деген ишеничтемин. Ишиңде ийгилик, мыктылардын алды болуп жүрө бер. Рахмат чоң. Жалпы республикалык «Мыкты класс жетекчи» конкурсуна биздин мектептен, ушу Кара Көл шаары боюнча биздин гана мектептен беш мугалим катышты. Бешөө тең алдыңкы орундарды ээлеп келишти. Мына ошол конкурсту уюштуруучу Рахат Сулайманованын колунан биздин мектепке ушундай ыраазычылык кат келди. Биз да абдан кубанычтабыз. Рахмат кыздарга.